Сандипа Самани Мырзаға сөз беріледі. His Excellency Mr. Surnabhai Jeenbekov, Honorable President of the Kyrgyz Republic, Shri Narendra Modi Ji, Honorable Prime Minister of India, His Excellency Kutabek Boronov, Vice Prime Minister of the Kyrgyz Republic, Mr. Alok Amitabh Dimri, Ambassador of India to Kyrgyz Republic, His Excellency Aysin Esev, Ambassador of the Kyrgyz Republic to India, senior officials and business leaders from both the countries, friends from media, ladies and gentlemen. On behalf of the Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, FICCI, India's Apex Industry Association and my own, it is my privilege and honor to represent today the India Kyrgyz Business Forum in presence of the Honorable President and the Honorable Prime Minister. This is amongst the first of few international visits by our Honorable Prime Minister after reassuming Prime Minister's office following a resounding electoral victory and a clear mandate to continue his visionary development plan for India. His previous visit to the Kyrgyz Republic was historical as well, given that it was first by an Indian Prime Minister after a gap of 20 years. This alone signifies and underlines the centrality of the Kyrgyz Republic to India's Connect Central Asia doctrine. We are also deeply grateful for the Honorable President's visit to Delhi to attend our Honorable PM's swearing-in ceremony on the 30th of May this year. The two towering leaders being at the helm of affairs of our respective countries augurs well for the trade and economic relations to blossom between India and the Kyrgyz Republic in the years to come. To help in facilitating this, I am leading a FICCI CEO's delegation of more than 20 members representing medical, healthcare, pharmaceuticals, aerospace, defense, energy, and energy infrastructure to participate and to ideally utilize the opportunity today's business forum has extended. We are all aware that India and the Kyrgyz Republic have enjoyed historic and cultural ties since time immemorial. The geostrategic location that has always kept the country on the economic nerve centers traversing the region has not only underlined the need for India to further deepen its economic engagement with the Kyrgyz Republic in the recent years. Being an integral part of two path-breaking initiatives to strengthen and weave a new economic fabric in the region and beyond, namely Shanghai Cooperation Organization SCO and the International North-South Transport Corridor INSTC, makes Kyrgyz Republic a vibrant and effective partner for India in this region. In this regard, I may mention that FICCI is not only the secretariat for the SCO Business Council from India. Bilaterally, we are already working to undertake a number of efforts for promoting business-to-business connects and investment relations between India and the Kyrgyz Republic in the coming months. FICCI would be organizing a Namaskar Eurasia Expo in the end of September 19 in Bishkek, where a number of Indian companies from the just-mentioned sectors would travel and interact with their counterparts in Kyrgyz. If we look at the sectors of mutual interest, Kyrgyz Republic's potential in the hydropower sector is immense, and so are the other areas in the energy spectrum. Sectors like tourism, education, culture, healthcare, pharma, minerals, and defense production are also key for steering the future of our bilateral trade relations. As India's National Industry Association, FICCI has served Indian industry and has welcomed partners from around the world in an organic manner. Our philosophy has been to create mutually beneficial partnerships for development. Today, I reaffirm the commitment of partnership to align with the spirit of trust, unity, and creation as envisaged in the National Development Strategy of the Kyrgyz Republic. Before I conclude, I would urge the business representatives from both the sides to ideally utilize the interactions, especially the sectoral discussions planned for the whole of tomorrow, to think of innovative ways to utilize our resources and technologies towards a sustainable future. I once again welcome and thank the Honorable President Jeenbekov and Prime Minister Modi Ji for gracing the occasion with their presence. Thank you.
кийинки сөз Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбековго берилет. Урматтуу премьер-министр мырза, урматтуу индиялык достор, урматтуу айымда жана мырзалар, Кыргызстанга кош келиңиздер. Меймандос жергебизде индиялык досторубузду биз тосуп атканыбызга абдан кубанычтабыз. Сиздер кече эле ачык, таза депутаттык шайлоолорду ийгиликтүү өткөрдүңүздөр. Азия өлкөмүндө парламент демократиянын жеңиши деп биз эсептейбиз. Аны сиздер ушу Индияда орнотуңуздар. Учурдан пайдаланып сизди урматтуу премьер-министрлигине кайрадан шайланышыңыз менен сиз жетектеген Бхаратия Жаната партиясынын ишенимдүү жеңиши менен сизди чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Куттуктайм. Сиздин өкмөтүңүз жүргүзгөн олуттуу реформаларга Индия эли мына толук баа берди. Ошонун негизинде элдин колдоосуна ээ болдуңуз. Бунун шайлоонун жыйынтыгы өзү далилдеп турат. Сиздин ошо акыркы мөөнөттөгү кылган ишиңиз, жасаган эмгегиңиз мына кайра кайтып сизге келди. Келгенде дагы абдан чоң жеңиш менен келди. Ошондо мени мына атай чакырдыңыз, чакырып мен таң калдым. Мени чакырганда анан мен чоң кубаныч менен ушундай улуу державага, ушундай улуу кишилер инаугурация чакырып атса, анан делегация менен учуп бардык. Барып мен күйөө болуп келдим. Ошол тегерегиндеги коңшулар чакырыптыр, анан жалгыз мени чакырыптыр. Анан мен абдан чоң ыраазычылык билдирип, чоң кубаныч менен барып саламды айтып катышып ошол эң чоң иш чарага, майрамга анан кайра кайтып келдим. Ошого даакы ыраазычылык билдирем. Өзгөчө Кыргызстанга көңүл бөлүп, ошо жалпы Кыргызстан элинин атынан ошо президенттин чакырайын деп мени чакырганыңызга чоң рахмат сизге, чоң рахмат, ыраазычылык. Мына сиздин расмий сапарыңыз биздин мамлекеттер ортосунда жакшы мамилелер будан да түзөт деп мен терең ишенем. Үчүн дегенде сиз премьер министр катары ошондой ички дүйнөңүз менен ошону каалап турасаңы мен сезип турам. Биз дагы ошол сиздердин ошондой каалооңуздарга жооп кылабыз. Биз дагы сиздер менен кызматташканга абдан кызыктарбыз. Мына узак жылдар бою биз ортосунда мамиле түзүлүп келатат. Биз азыркы деңгээлибиз саясий деңгээлибиз абдан бийик деңгээлге десем мен жаңылышпайм. Эмне үчүн дегенде сиз менен биздин мындай жолугуп эң жакын дос катары жолугуп атканыбыз ошол эле өзү айтып турат. Мына бизден кийинки биздин мамлекеттик кызматкерлер дагы мына кызматташтыкты бекемдеп атышат, чындап атышат. Бунун баары тең буюрса келечекте өзүнүн жыйынтыгын берет. Махатма Гандинин баягы сөзү бар: бир башкалардын тонуна берген кеңештеринин алда канча баалуу болуп саналат деп айтканы бар. Мына сиздин бүгүнкү бизнес форум ишине сиздин катышууңуз эки өлкөнүн бизнесмендердин ортосундагы өз ара келиби жогорулайт. Ишкерлердин базалык тажрыйба алмашууга өбөлгө болот жана мындан ары кызматташтыкка түрткү берет деп мен ишенем. Урматтуу форум катышуучулары, бүгүнкү иш чараны Кыргызстан менен Индиянын ортосундагы соода экономикалык байланыштарды өнүктүрүүгө окуя катары кабыл алабыз. Бүгүн өлкөдөгү маңдай тери менен адал эмгеги менен чоң салык кошуп жаткан адамдар арасыздар. Индия менен өзгөчө ишенимдүү биздин саясий алакабыз бар деп толуп кеттим. Бордо индиялык өнөктөшүбүзгө дайыма эшигибиз ачык. Жолууга кубанычтабыз. 2008 биздин өлкөлөрдүн ортосундагы таба жүгүртүнүн көлөмү болгону 37 миллион доллар болду. Соода жатындагы кызматташтыгыбыздын дареме толук кандуу колдонулбай жатат деп эсептейм.
азыркы Кыргыз Индия соода саттык кызматташуу бир кыра жакшыртууга потенциал алсоң биздин потенциалыбыз бар. Айрыкча биздин индиялык досторубуздун кыргыз тарап экологиялык жактан таза органикалык продукцияларды экспортунун көлөмүн жогорулатууга даяр экендигин белгилейм. Алар Индиянын барган сайын кеңейип бараткан зор өнөгүндө өз керектөөсүн табат. Буга мен терең ишенем. Үчүн дегенде азыр биздин айыл чарба продукциябыз кече эле эң чоң Кытай Республикасы менен кол коюштук. Биздин айыл чарба продукциясына 4 айыл чарба продукциясынын азык түлүгүн 4 киргизиш боюнча дагы сүйлөштүк. Будан кийин дагы кеңейтебиз деп урматтуу Кытайдын мамлекетинин башчысы менен сиздер менен да ушундай иш алып барсак, мен терең ишенем, Индияга биздин айыл чарба продукциясы сөзсүз рынокту табат. Мен Индиялык инвесторлор фонддору тыгыз кызматташууга чакырам. Ылайыктуу шарт түзүүнү артык суутуу багыт катары таап, аны чоң иш аракеттерди мына аткардык. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда бизнес жүргүзүү үчүн абдан жагымдуу шарттар түзүлдү. Инвестордун активдери жана жеке менчиги мамлекет тарабынан ишенимдүү коргоого бизде алынды. Алар кол тийгиз, буга кыргыз мамлекети толук кепилдик берет. Биз бул боюнча инвестицияны коргоо боюнча бир эле өзүбүздүн ички инвесторлор эмес, айрыкча сырттан келген инвесторлорду коргоо боюнча азыр абдан чоң көңүл буруп атабыз. Бул жака бул боюнча атайын иш чараларды түзүп жүргүзүп атабыз. Бул сырттан келген инвесторлор баардыгы тең буюрса, мен өзүм жеке көзөмөлүм болот. Жеке ишкерлер жана инвесторлордун кызыкчылыгын коргоо максатында өлкөдө биринчи жолу мына бизнес омбудсмен институту бизде киргизилди. Мына жакында ошол досу болот кийинки жумада. Жаңы сүлгөн ишканалар үчүн 3 жылга чейин бизде текшерүүлөрдөн бошотулган. Кыргызстанда региондогу эң либералдык салык ставкалары региондо башкаларга караганда бизде абдан төмөн. Мисалы кошумча нарык салыгы 12%, пайда салыгы 10%, ал эми киреше салыгы да 10%. Айыл чарба өндүрүүчүлөр соода логистика борболору пайда салыгы толук бошотулду. Кыргызстанда өндүрүлгөн айыл чарба чийки заттарын кайра иштеткен ишканалар үчүн кошумча нарык салыгы болгону 2.5% тегерегинде. Технологиялык жабдууну импорттоо бажалындагынан бошотулду. Тарифтик жана тарифтик эмес чектөөлөр алынып салынды. Демек Кыргызстанда өндүрүлгөн товар үчүнчү өлкөлөрдө өндүрүлгөн товарларга караганда чоң артыкчылыкка ээ болот. Чет элдик инвесторлор кымбат эмес жана квалификациялуу жумушту күчтүү жана арзан электр энергияны пайдалана алышат. Кыргызстанда электр энергиянын тарифи эң төмөн, анын баасы юридикалык тараптарга 3 центтин тегерегинде. Ал эми жеке адамдар үчүн болгону 1 центтин тегерегинде. Биздин өлкөдө эркин режим валютасы бар. Чет элдик валютаны Кыргызстандын аймагында сатып алууга жана сатууга чек коюлбайт. Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигинин мүчөсү. Бул биримдиктин алкагында 183 миллион адам жашайт. Азыр бул Евразияга кирем деген азыр өлкөлөр мына бар. Азыр байкоочу болуп да жүрүп атышат. Мында кийин да көрөсүздөр. Бул Евразия бара-бара өзүнүн ичин рыногун кеңейте баштайт. Биз муну сүйлөшкөнбүз. Андан сырткары 16-жылы Кыргызстан Евросоюздун ВСП плюс статусуна ээ болгон. Бул Кыргызстан өндүрүүчүлөрүнө 6000 ашык товардык позициясына 0 тарифтик ставкасы менен экспорттоо жасоо мүмкүндүк берилди. Кыргызстанда 58 мамлекет жарандар үчүн 60 күнгө чейин мөөнөткө визасыз режим бар. Акыркы жылдарда өлкөдө туристтердин санынын көбөйгөндүгүн, анын ичинде Индиянын туристтердин көбөйгөндүгүн баса белгилегим келет. Бул багытта да кызматташ үчүн биз үчүн зор мүмкүндүктөр бар. Урматтуу жыйындын катышуучулары, менин баамда индиялык досторубуз үчүн электр энергетика тармагы бир кыйла кызыктуу болуп эсептелет. Ошондуктан Кыргызстан электр энергетика чөйрөсүндө потенциал өтө бай мамлекет экенин белгилейм. Экологиялык таза энергиянын булагы, гидроэлектростанциялар куруу боюнча долбоорлорубуз аргын.
Алар негизилери бул Камбар ата кеси жана Нарын жогорку Нарын каскаттардын кеси болуп эсептелет. Урматтуу айымда жана мырзалар, мен Кыргыз Республикасына инвестиция кылууга ниети бар Индиянын бизнес өкүлдөрүнө кайрылып, аларды Кыргызстанга инвестиция салууга чакырам. Кыргыз Республикасы сиздердин инвестицияңыздар ийгиликтүү болушун баардык шарттар түзүп берет деп ишендирип кетем. Индиянын капиталын гана эмес, Индиянын алдыңкы компаниялардын технологияларын тартууда биз үчүн артыкчылыктуу багыт экендигин айткым келет. Индия өкмөтү жүргүзгөн көптөгөн программалар бизде ишке ашырылып жаткан программаларга окшош экендигин белгилейм. Алардын ичинен электрондук өкмөт жана электрондук виза инвесторлор үчүн жагымдуу шарттарды түзүү. Аны менен бирге өлкөнүн региондордун экономикалык өнүгүшүндө да келечекте зор салымын кошот деп эсептейм. Убактын тарына байланыштуу дагы үч жагдайга учка гана белгилеп кетейин. Кыргызстандын транзиттик дарометин пайдалануу максатында транспорт инфраструктурасын жакшыртуу боюнча бир катар ири долбоолорду ишке ашырууга кириштик. Алардын катарында автомобиль жана байланыштарды кеңейтүү, авиа ташуулар рыногуна өнүктүрүү, соода логистикалык хабтарды түзүү боюнча долбоорлорубуз бар. Мамлекет кызмат көрсөтүүлөрүн электрондук форматка өткөрүп, коомдук санариптештирүүнү ишке ашыруудабыз. Ушуга байланыштуу Индиянын маалымат технологиялар жаатында жетишкендерин эске алуу менен индиялык досторду ушул тармакка тыгыз кызматташууга чакырам. Урматтуу катышуучулар, Кыргыз жергесинде баардыгы болуп индиялык капитал катышы менен 400 ашык чарба субъектилери катталган. Бул чакан жана орто компаниялар негизинен соода жана кызмат көрсөтүү чөйрөсүндө иштеп келүүдө. Эми башка чөйрөлөрдө биргелешкен ишканаларды түзүү мезгилдин талабы болуп калды. Жакынкы жылдарда Кыргызстандын экономикасына дагы индиянын капиталынын көлөмүн биргелешип көбөйтө алабыз деген чоң үмүт арттырам. Сөздүн аягында Нарендра Моди мырзага өлкөбүзгө жасаган расмий иш сапары үчүн дагы бир ирет ыраазычылык билдирем сизге. Көңүл урганыңыздарга чоң рахмат. Сооронбай Шарипович, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Кийинки сөздү Индия Республикасынын премьер-министри Нарендра Моди мырзага берилет. His Excellency, Mr. Jeenbekov, President of Kyrgyz Republic, Honorable Minister Adilbek Shumkarbek, Director Investment Promotion Agency, Sri Sandeep Somani, President Fiki, distinguished participants from business, industry, and academia from India and Kyrgyzstan. भारत और किर्गिज व्यापार समुदायों के बीच इस बिजनेस फोरम का आयोजन बहुत प्रसन्नता का विषय है। यह भी महत्वपूर्ण है कि मेरी बिश्केक यात्रा के द्विपक्षीय चरण का आरंभ इस बिजनेस फोरम से हो रहा है। यह हमारी साझा प्राथमिकताओं का सूचक है। भारत और किर्गिस्तान के बीच प्राचीन काल से नजदीकी सांस्कृतिक और आर्थिक संबंध रहे हैं। इस ऐतिहासिक साझेदारी को आधुनिक समय के अनुरूप बनाने की अपार संभावनाएं हैं। राष्ट्रपति जिनबेकोव और मैं विभिन्न क्षेत्रों में भारत किर्गिज संबंधों का विस्तार करना चाहेंगे और विशेष रूप से व्यापार और निवेश के क्षेत्र में इन्हें खास मजबूत करना चाहेंगे। राष्ट्रपति जी ने इस फोरम को अपना मार्गदर्शन दिया और व्यक्तिगत रूप से इसमें हिस्सा लिया। इसके लिए मैं उनका हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। फ्रेंड्स, विश्व की अर्थव्यवस्था में तेजी से बदलाव आ रहा है। ऐसे में भारत जैसी बड़ी अर्थव्यवस्था की आर्थिक वृद्धि और टेक्नोलॉजिकल विकास
विश्व में स्थायित्व और आशा के प्रमुख कारक है। भारत एक विशाल मार्केट तो है ही, हमारे देश की युवा प्रतिभा और उत्साही इनोवेटर्स 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के हमारे लक्ष्य को हासिल करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। फ्रेंड्स, ये स्पष्ट है कि वर्तमान में हमारा द्विपक्षीय व्यापार और आर्थिक भागीदारी संभावना से काफी कम है, इसलिए बिजनेस फोरम की यह पहल बहुत उपयुक्त समय पर की जा रही है। मेरे विचार में व्यापार और निवेश को बढ़ावा देने के लिए 3 कैटलिस्ट हैं: उपयुक्त माहौल, कनेक्टिविटी और बिजनेस टू बिजनेस यानी B2B आदान प्रदान। मैं बताना चाहूंगा कि उपयुक्त माहौल बनाने के लिए हमने डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट को अंतिम रूप दे दिया है, साथ ही बायलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी पर हम सक्रिय रूप से बातचीत कर रहे हैं। इनसे निवेश के लिए मजबूत आधार मिलेगा। हमने द्विपक्षीय व्यापार को बढ़ाने के लिए पंचवर्षीय रोडमैप तैयार किया है। किर्गिज रिपब्लिक यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन का सदस्य है। हम यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन के साथ व्यापार को बढ़ाने के लिए प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट पर भी काम कर रहे हैं। व्यापार को सुगम बनाने में बेहतर कनेक्टिविटी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। चाबाहार पोर्ट भारत और अफगानिस्तान के बीच संपर्क का एक नया जरिया बनकर उभरा है। भारत और मध्य एशिया के बीच कनेक्टिविटी के बेहतर विकल्प बनाने पर हमें और ध्यान देना होगा। B2B आदान प्रदान में बढ़ोतरी करने के लिए भी हमने कई इनिशिएटिव्स लिए हैं। इस वर्ष बिश्केक में नमस्कार यूरेशिया ट्रेड शो आयोजित किया जाएगा। भारत और किर्गिज रिपब्लिक के विभिन्न उत्पाद व्यापार में एक दूसरे के पूरक हैं। हमें इन सभी अवसरों का फायदा उठाना चाहिए। किर्गिज ऑर्गेनिक उत्पादों की बाजार में अच्छी साख है। यहाँ का पहाड़ी शहद, अखरोट और डेयरी उत्पाद इकोलॉजिक रूप से शुद्धता और नेचुरल प्रोसेसिंग के लिए बहुत ही विख्यात है। उसी प्रकार भारत के व्यापारियों और निवेशकों के लिए औषधियां, टेक्सटाइल, रेलवे, हाइड्रो पावर, माइनिंग और मिनरल्स तथा टूरिज्म के क्षेत्रों में किर्गिज रिपब्लिक में अच्छे अवसर मौजूद है। फ्रेंड्स, मैं कामना करता हूं कि आपकी सभी चर्चाएं सार्थक हो। मैं किर्गिज व्यापार जगत के नेताओं को भारतीय उद्यमियों के साथ काम करने के लिए प्रोत्साहित करता हूं। आप सबका भारत में भी उतना ही स्वागत है और भारत के लोगों को तो जहां एयरपोर्ट पर उतरते ही मानस सुनते ही लगता होगा कि हम काफी अपनेपन से जुड़े हुए हैं। मानस सुनते ही लगता है हाँ, कोई दुनिया की पुरानी चीजों से हम जुड़े हुए हैं, तो इतना अपनापन है। अगर आप भाषा में भी थोड़ा ध्यान देंगे, कई शब्द कॉमन मिलेंगे आपको, इतनी निकटता मिलेगी, तो इतना अपनापन बहुत सहज है। इसका लाभ दोनों पक्ष ले और दोनों देशों के विकास में उद्योग जगत, व्यापार जगत के मित्रों का योगदान बढ़े, इसी एक अपेक्षा के साथ आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
Урматту Сооронбай Шарипович, урматту Нарендра Моди Мырза, сиздер уруксат берсеңиздер, атайы ушул бизнес-форумга дайындалган Индиянын соода өнөр жай палатасы тарабынан дайындалган отчетту сиздерге тапшыруу аземин уюштуруп койсок. Индиянын соода өнөр жай палатасынын президенти Сандипа Сомани Мырза жана Индиянын соода өнөр жай палатасынын вице-президенти Сангита Редди Мырза. Чоң рахмат. Урматтуу бизнес-форумдун катышуучулары, биздин программабызга ылайык.